Assalamu alaikum, hurmattuu jalpy Piramida telekanalının görüşçüleri. Ulu Ramazan ayı berüüsü Piramida telekanalında jürüp jatkan uçuru. Bugünkü bizdin konoğubuz şu Jan Bota Ata Meçitinin imamı Muratov Kamiljin Ajı taa bir jolu efirge kelgen. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Orozoңuz kabul bolsun. Allah razı olsun, bardıгыңызды kabul bolsun. Bardık orozo karmagan pendelerin orozoları kabul bolsun deп айтылалы. Jalpy bizdin görüşçüler menen uçraşıp koysak bolot. Allah Ta'ala'a çeksiz maktoğlar, Peygamberimize selam, salavatlar bolsun. Allah Ta'ala merimdü, jana arayımdü, Allah'tın merimi bardık Müslümanlarga bolup, uşul karmavatkan orozolarıbız, jana başka jakşı işterimiz bardığı kabul bolsun. Allah Ta'alam orugandarga şifa bersin, bardığına Allah Ta'alanın tınçılık amandığı bolsun. Rahmat, aytkanınız gelsin. Emi bugünkü atayın berüüsüdö bu tema Kur'an jönünde olmokчу da. Ayta ketsek, ушул орозо маалында эртең менен ооз жаап атканда Куран окуш керек дейт. Анан эртең кайра кечинде ооз ачып атканда Куран окугач керек дейт. А негизи болбосо бир жумада бир жолдон окуп туруш керек дейт да. Анан кайсынысы ошол туура келет. Эми албетте Куран-ы Карим бул Аллах Тааланын сөзү, мусулмандардын баягы таяна турган китептердин эң негизгиси бул Куран-ы Карим. Кудай Тааланын өзүнүн сөзү. Анан Куранды окуп жүрүү, Куранды жаттоо, Курандын жөн эле окуп койбостон ошодон өкүм алуу, жашоодун эрежелерин түзүү бул мусулмандардын асыл максаты жана ушул убакытка чейин ошонун негизинде келген, мындан ары дагы кыяматтын күнүнө чейин ошонун негизинде кетет да. Анан Куран-ы Каримди окуу бул өтө улуу сооп. Мисалы үчүн бир тамгасыга эң аз 10 сооп берилет да. Анан оз ачар учурунда окуса да боло берет, оз бекиткенде да окуса боло берет, түн жарымда туруп окуса боло берет, күндүзү качан деги эле колу бош учурда окуса болот. Эми кол бош учурда дегенде атайын ар бир мусулман орозо мезгилинде дагы, орозодон башка вакытта дагы Куранга атайын вакыт бөлүш керек да. Ошол кайсы бир өзүгө ыңгайлуу вакытты таап Куран окуганга, билбегендер үйрөнүүгө, үйрөнүп окушту билгендер окууга, китептен карап, тажвиди менен эрежелерин сактап жакшына окуганга атайын вакыт бөлүп буга мындай бир аракетин кылыш керек да. Анткени бул негизги биздин негизги китебибиз. Ушул китеп аркылуу биз эмне бул биздин динибиз, бул биздин негизги жол көргөзүүчүбүз. Бул дүйнөдө бактылуулуктун жолун көргөзөт, кыяматта дагы бул бизге шапаат кылат да. Ошон үчүн Куранга маани бериш керек. Жума күнү окуш керек деп коет го Куранда. Ооба, өзү хадистерде келет, сүйүктүү пайгамбар алейхиссалам айткан: кимде ким жума күнү Кахф сүрөсүн окуса дейт да. Кахф деген атайын сүрө бар. Куран-ы Карим 114 сүрөдөн турат да. Ошолордун бир сүрөсү Кахф сүрөсү. Кимде ким Кахф сүрөсүн жума күнү окуй турган болсо, бир риваятта башынан 10 аят дейт, кээ бир риваятта акырынан 10 аят дейт. Эми негизи эле билген адам баштан аяк окуса, болбосо ошол жок дегенде бир 10 аят окуй турган болсо, бул адам дейт ушунчалык көп сооп алат. Аны менен биргеликте ошол эмеде кыяматтын астында Даджал азгырыгы деген бир катуу азгырык болот дейт. Ошол азгырыкка кабылбайт дейт да. Кабылбайт дейт. Анан дагы Куран-ы Каримдин ичиндеги ар бир сүрөнүн өзүнчө бир өзгөчөлүгү бар да. Мисалы Вакиа деген сүрө бар. Вакиа. Ошол сүрөнү кимде ким күндө кечинде окуй турган болсо дейт, ал адам лам яфтакирра абадан, эч качан кедей болбойт дейт. Мисалы үчүн Ясин сүрөсү бар. Курандын Куран-ы Каримдин жүрөгү. Буну окуй турган болсо, эрте менен окуй турган болсо, ал адамдын чечилбей турган маселеси калбайт деген сүрөнүн өзгөчөлүктөрү бар да. Анан Мүлк деген сүрө бар, Суратул Мүлк. Кимде ким аны кечинде окуй турган болсо, кыямат акыретте, яны кабырга киргенде анын кабыры түндөн күндүзгө чейин жарык болуп турат дейт. Анан эрте менен Ясинди окуса, күн таңдан кечке чейин кабыры жарык болуп турат дейт да. Мына ушундай өзгөчөлүктөрү айтылат. Ошол азыр Кахф башында Кахф сүрөсү. Ошол Куранда барбы? Бар. Кайсыл жагында окуп бар? Куран-ы Каримдин ушул орто ченинде болуп калат. Кахф сүрөсү, орто ченинде болуп калат. Негизи ошо бир эле жума күнү эмес.
Siz айтып отпайсыз ба? Күнүгө окуш керек деп. Күнүгө колдон келишинче күнүгө окуш керек болот. Мына бизде азыр Куран-ы Каримге маани берип, Куран-ы Каримди окуп, канча деген жарыштар болуп, мына биздин сыймыгыбыз болгон жаштарыбыздын арасынан мына быйыл өткөн эмеде Куран дүйнөлүк Куран жарышында канча деген мамлекеттер катышып, ошонун арасынан мына биздин өзүбүздөн чыккан Куранды жатка билген, анын жат эле жаттап эле койбой, маани маңызын да түшүнүп билген балдар мына Курандан биринчиликти алып келди да. Бүт биздин желегибизди бүт ааламга желбиретип, мына андан сырткары дагы мына кече жакында өткөн Куран жарышында дагы бир жигитибиз экинчиликти алып келди. Демек ушул Куран-ы Каримге көп маани берилип атат. Анан ошондой дүйнөнүн биринчилери бизден чыгып атат деген сөз да. Андан сырткары биз эркек аял дебей, кары жаш дебей баарыбыз бүгүнкү күндө мына телефондогу ар кайсы социалдык тармактарда убактыбызды текке кетирип албастан ал жакка муктаждык болбосо кирбей эле Куранга көп маани беришибиз керек. Мисалы Харун Рашид деген адилеттүү падыша болгон. Куран тарыхта Харун Рашид деген адилеттүү падыша болгон. Айтылынат, ал ошол өзүнүн падышачылык доорунда бир жолу дагы жеңилүү ызасын тартпаптыр да. Неге десе, анын хан сарайында Куранды жаттагандар, Куранды окугандар тынымсыз Куран окуп, ага бата кылып турат эле дейт да. Курандын берекеси, Курандын нуру, Куран-ы Каримдин шыпасы жана Куран-ы Каримдин ушул жакшылыгы ушундай да. Адамга бул дүйнөгө дагы, ахиретке дагы бактылуулук болуп берет. Негизи Куран окуганда эркек киши үнүн катуу чыгарып окуш керек деп айтат экен. Аял киши үнүн акырын чыгарып окуш керек. Ал жерине карата үндү бийик же азыраак чыгарып окуш керек. Аял кишилер чочун эркектердин арасында, коомчулуктун арасында болсо, алар үнүнү чыгарбай окуйт. Эми жарыш болуп, кандайдыр бир эме болуп калса, анда мейли. Бирок мындай негизи окуганда үйүндө болсо мейли үнүнү чыгара берет да. Чочундардын арасында үнүнү чыгарбай эле ичинен окуганы абзел. Негизи Куранды канча жаштан баштап үйрөнүш керек өзү? Куранды негизи үйрөнүүдө баланын тили чыккандан башташ керек. Керек болсо тарыхта ушундай айтылынат, ушундай улуу инсандар болгон экен, аял энелерибиз болгон экен, боюнда бар кезинде эле билген сүрөлөрүн окуп, билген сүрөлөрүн кайра кайталап, анан бул эне окуган сайын балага да сиңире берет экен да. Анан тили чыкканда эле Куранды окуп чыккандар бар деп айтылынат да. Бирок эми качан башташ керек? Тили чыкканда эле Куран тамгаларын үйрөнүп, үйрөтүп, анан ошону Куранга акырын мындай ошол баланы кызыктыруу жолу менен, балага сүйдүрүү жолу менен акырындык менен үйрөтө беришибиз керек да. Канча эрте башталса, ошончо бала үчүн жакшы болот да. Анан Курандын мындай жактары бар да, керемет өзүнчө. Мисалы, ата-эне баласыга Куран үйрөтсө, мейли ал жаттасын, мейли жаттабасын, мындай карап окуса деле, ошо Курандагы үйрөнгөн нерселерге амал кылып, туура жолдо жүрсө, ошол ата-энеге бул дүйнөдө укмуш жакшы береке, жакшылыктар болот. Бул биринчиси. Экинчиси, акырет күнүндө ошол баласына Куран үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк түзгөн же үйрөткөн ата-энелерге алтын тажы кийгизилет дейт да. Анан бүт ошол жердеги махшар майданы деп айтылынат, ошол жердеги адамдар баары суктанып карайт дейт да. Анан ошол баласы Куран жаттаган же окуган ата-энелер ошо баласынын Куранынын берекеси менен алар дагы бейишке кирет деп айтылат. Негизи жанакы ошо чет мамлекетке барып Куран боюнча биринчиликти алып келди деп атпайсызбы? Аларга ким үйрөтүп, каяктан билим алып атышат? Эми ошол жигит өзү деле көп маалыматтарды айтып берип аткан, ошол жерден угуп калдык. Биринчи атасы үйрөткөн экен, ошо 7 жаштарында эле. Анан ошол мезгилден бери эле жаттап, анан кийин бул бир канча жарыштарга катышкан, мындай сырттан таанып жүргөн жигит, ошол атасы үйрөткөн экен биринчи. Андан кийин анан устаттары үйрөтүп, даярдап, ошол эрезеге жеткирген да. Негизи Куранды үйрөткөн инсан негизи бир эле атасы баласына эмес,
Siz de mağa üyretip koysanız, kanday soğu var? Elbette, Peygamber aleyhisselam özünün hadisinde aytkan, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ Silerden en jakşınlar, Kur'an-ı Kerim'de özü üyrenip, anan başkasına üyretkendir. Demek biz Kur'an'da özü üyrendik, emi başkasına üyretip durgan bolsoq, biz Peygamberimiz özü bunday aytkanday, en jakşı adam bolatkemiz. Adamların en jakşısı bolatkemiz. Emi adamların en jakşısı bolu, darajasına jetetkenbiz. Emi Kur'an-ı Kerim'de үйрөткөн адамдын ала турган сообунан эсеби жок экен да. Ошо бир китепте ушундай келет. Пайгамбар алейхиссаламдан бир киши сурайт. Айтат: "О Аллахтын элчиси, атасы баласына же кызына Куран-ы Каримди үйрөнүүгө үйрөтсө же болбосо үйрөнүүгө шарт түссө, ал атага кандай сооп берилет?" дейт да. Анан пайгамбарыбыз айтат: "Ушул эле суроодум мен Жабраил периштеден сурадым" дейт. Жабраил периште, Микаил периштеден, ал Исрафилден сураптыр. Анан Аллах Таала Исрафил периште дагы Аллах Тааладан сураптыр. Аллах Таала Аллахтын сөзүнүн сообунун чеги жок. Ошон үчүн Куран үйрөткөн адамдын дагы ала турган сооптун чеги жок деп айтты. Мындайча айтканда чеги жок. Аллахтан башка эч ким билбейт да. Ушунчалык бийик даража эң зор улуу сооп болот. Негизи ошол жана Куран окуткан жерде айымдар көбүрөөк болуп калып, Куран окуганды билбеген мырзалар отуруп калса, ошо аял киши уруксат алып анан Куран окуш керек деген чынбы? Же жөн эле окуй берсе болобу? Эми чочун эркек аялдар аралаш болуп калса, Куран окуганды билбеген же мындай окуса дагы начар тажрибети жок окуй турган болсо дагы, эгер чочундар аралаш болсо, аялдар билип турса дагы, аялдар окубай эркектин окуганы жакшыраак болот да. Же болбосо эми уруксат алыш керек деген маселе жок. Аялдар өзүнчө болсо, аялдар окуш керек. Анан аял эркек аралаш болуп калып, Куранды жакшы окуй албаган болсо деле ошол эркектин эркектердин арасынан ошо билгени алын жетишинче кыскараак кылып билген так билген жерине окуганы ошол жакшы болот да. Анткени аялдын үнү дагы аурат болот. Аурат дегени чочун эркектер укпаш керек болот да мындай Куранды эметип атканда. Ошол нерселерге этият кылыш керек. Ошон үчүн бизде эми ушундай салтыбыз бар. Куран окутуу ал жерлерде ошол Куранды билгендерди чакырып алып окутушат. Бул жакшыраак болот да. Атайын Куран окуткан жерге атайын Куранды билгендерди чакырыш керек экен да. Алдагы туура негизи ошондой эле болуп келе жатат болуш керек. Менимче бардык жерлерде негизи эле ошондой. Эми ошол кыз киши аларга деле ушундайбы? Жаңы тили чыккандан баштап эле ошондой. Канча эрте болсо ошончо жакшы да. Анын кеч калса зыян эле болбосо эрте башталганын пайдасы эле бар да, эч кандай зыяны жок. Ошого тили чыккандан баштап эле үйрөтө бериш керек. Азыркы сөзүңүз боюнча эки жак Куран окуткан жерде айымдар өзүнчө, мырзалар өзүнчө болуш керекпи? Негизи шариаттын талабында ооба, эми аялдар өзүнчө, эркектер өзүнчө болгону жакшы. Анан жок дегенде, мисалы бир залда чоң бир бөлмөдө окулуп турган болсо, аялдар менен эркектер мындай аралашып отуруп албастан, алар өзүнчө дасторконго, аялдар эркектер өзүнчө дасторконго отурганы бул максатка ылайыктуураак да. Динге туура келген. Намаз окуган боюнчачы? Намазда албетте аялдар өзүнчө болуш керек болот, эркектерге аралашпастан өзүнчө болуш керек болот да. Мындай башка бөлмөдө, башка бөлмөдө. Имамдын үнү эле угулуп турса болду аларга, өзүнчө такыр башка бөлмөдө болуш керек болот. Жума намазда кээ бир жакта айымдар барат экен. Көпчүлүк жерде айымдар барбайт экен дагы, кээ бир жакта барган айымдар айтат экен, негизи жума намаз бул аял затына да буйрулган, барыш керек деп айтышат экен да. Ооба, коомчулукта ушундай бир пикир бар, бирок биздин ханафи мазхабыбызда, биз эми ханафи амалда ханафи мазхабы ишенимде Матуридия акыйдасына кармайбыз. Биздин бардык эле элибиз ошондой. Айрыкча Орто Азия эли ошондой, илгертеден бери ошондой келген жана ошонун негизинде биз дин тутунуп келебиз. Аял заты негизинен жумага барбаганы жакшы. Жумага барбаганы жакшы. Алар ошо үйүндө эле пешим намазын окуп
турганы жакшы болот. Анан кандайдыр бир жерлерде барып калса, сөзсүз түрдө аларга өзүнчө бөлмө болот, ошол жакка кирип эркектерге аралашпай окуш керек болот. Мисалы үчүн, чоң мечиттер бар, жаңы курулган мечиттер бар. Үйүнүн жанында мечит турса, жок, мен тигил жакка барышым керек деп, үйүн жанындагы кичинекейрек мечитти чанып, чоң мечитке барып ачпай. Ал кандай болот? Эми бул жерде ал адамдын ниетине каралат. Ниетине каралат, ниетинде бул кичинекей анан бул жак мага жакпайт деп баягы өзүнүн ошо ниетинде ошондой болсо, бул адепсиздик болот. Адепсиздик болот, кайсы бир деңгээлде бир адепсиздик болот. Бирок чоң мечитте көбүрөөк адам болот, анан кийин ал жакта устаз сабак өтөт, намаз окуп, намаздан кийин Куран сабагына катышып келейин деген бир ошондой негизги себептер болгон болсо, анда бара берсе болот да. Негизи айт намаз деле. Мисалы үчүн чоң жерде баардык жалпы окулат, а жанында мечиттер калып калып атпайбы, баардыгы тең тигил жакка өтүп кетип атышат. Ооба, ошондой, бирок билесизби, мисалы үчүн аянтта деле адам толот, 10 000 деген канча деген адамдар келет. Ошол эле учурда мечиттерде деле адам болот да. Мечиттерде деле адам үзүлбөйт. Мечиттерде азыраак болуп калып атат да. Ошол айт намаз баардыгын тең мечиттерине же үйүн жанында калып калып окуса, ошону согу ошондой эле болобу? Согу айырмасы жок. Жок, сөзсүз аянтка барыш керек деген бир маселе жок. Элдин көбүнчө бөлүгү мечиттерге барганда батпай калат да. Ошон үчүн аянтка уюштурулат. Бул бизде абдан жакшы көрүнүш. Бул атайын, э? Бул атайын өтө жакшы көрүнүш. Бул кыяматка чейин ушундай улана берсин, анткени бул өтө жакшы нерсе. Бирок мечиттерге деле барса, адамдын ниетине жараша ал жактан да, бул жактан да сооп ала берет да. Бүгүнкү жанакы зекет жөнүндө өткөндө сиз берүүбүздө айтып өттүңүз эле да. Ушул жанакы ошол битир садага деп коет, э? Ошол битир садаганы кайсы күндөн баштап, ошо орозо маалында, кайсыл убагына чейин бериш керек? Ушул сурооңуз абдан маанилүү суроо болду. Ушул суроону өткөндөгү эфирлерде дагы негизи айтышыбыз керек эле. Эми бунун баягы Аллах насип кылып азыр айтышка туура келди иншаалла. Ушуга абдан маани бериш керек экен. Мына альхамдулилла имамдык кызматта болуп келатабыз. Айтабыз, жана деле кээ бирлер көңүл бурбайт да, ушуну мындай бир эфир аркылуу баары угуп, ушуга көңүл бурса жакшы болот. Мисалы, битир садакасыны айт намазга чейин берип бүтүш керек да. Орозо битир садака, битир садаканы айт намаз окулганга чейин бүтүш керек. Берип калыш керек. Андан кийин өтпөй калат да. Андан кийин өтпөй калат, жөнөкөй гана садака болуп калат да. Мына орозо башталган күндөн баштап, а дегенде баштап бере берсе болот. Күнбү, түнбү айырмасы жок. Бере берсе болот. Те айт намаз окулганга чейин. Бирок айт намаз окулардын астында имамдар эскертет. Битир садакасын бере электер берип калсын. Болбосо өтпөй калат депчи. Убактысы бар да. Анан ошол учурда берип калыш керек. Ага чейин эле берип коюш керек. Ал эми ошодон өтүп кетсе болбой калат да. Буга ылайык бир окуя бар. Усман радиаллаху анху пайгамбарыбыздын сахабасы, күйөө баласы, момундардын өз учурундагы падышасы. Азирет Усман бир жолугусуда битир садаканы унутуп калат. Анан кийин ушундай өкүнөт дагы деп анан өзүгө өзү жаза катары бир төө садага кылат да. Төө садага кылат. Анан кийин баары үйүнө тарканда пайгамбарыбызга айтат да, мен битир садаканы өз убагында чыгара албай калыптырмын, унутуп калыптырмын. Анан өзүмө жаза катары төө бердим десе, сен дейт да, 100 төө берсең дагы өз убагында берилгендин сообуна жетпейт дейт да. Түшүнүңүзбү? Ошо өз убагында берип калышыбыз керек да. Айт намазга чейин бергенге баардыгыбыз тең битир садаганы аракет кылышыбыз керек экен. Урматтуу жалпы момун мусулмандар, баардыгыңыздардын кармаган орозоңуздары кабыл болсун. Албетте атайын убактысын бөлүп келип, бул жолкусундагы Жан Бото ата мечитинин имамы Муратов Камилжан ажы келди. Сизге чоң рахмат, кармаган орозоңуз кабыл болсун. Баардык орозо кармаган баардык кыргызстандыктар, жалпы мусулман эли баардыгыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Дагы эртеңки жолукканга чейин дагы эле жакшы сөзүбүз, аман туруңуздар.